Права ала албай аткандарга жана экзаменден өтө албай аткандарга максимальный видеону таратып таштайбыз, репост кылып, жигиттер, молодежьдорго жана эже карындаштарга. Азыр жакшы сунушу менен бул экөөбүз келиптир. Аке, мен официальный түрдө как ишкана ачып атам дейт. Ушул жерден права ала албай аткандарга жана экзаменден өтө албай аткандарга сонун сунуш кылып берейин, аке, дейт. Укам, кыскача маалымат берип койчу. Ким экзаменден кыйналып, өтө албай турган болсо, бизге звонить кылгыла, биз маалымат берип, түшүндүрүп беребиз. Бизде окуу центр ачтык, учебный центр да. Ал жерде бир аптадан 10 күнгө чейин силерди экзаменге официально даярдап, өткөрүп беришиликке аракет кылабыз, именно өзүңөрдүн күчүңөр менен. Акча макча не интересно да. Жана азыр мага көбү чыгып атат да: «Үкөм, жанакы экзаменден өтүп атканда тааныштарың барбы, кичине болсо деле берип туруп, анан өтөйлү» деген. Бул жерде конкретно эле, жигиттер, коррупцияга каршы иш болуп атат. Өзүңөрдүн күчүңөр менен, өзүңөрдүн аракетиңер менен, күчүңөр менен өтүп кеткенге ушул жигит себеп болот сиздерге. Официальный түрдө нак центрдин ортосуна, Жалал Абаддын ортосуна, ушул жерге офис ачып, сиздерди как положено компьютерда, ал жерде кандай суроолор берилет, кандай жооп аласыңар, официальный түрдө үйрөтөт, жигиттер. Телефон номерлер экранга жазылат, ушул жигитибизге кайрыла бериңер.